Ассалому алейкум, жаамат, урматтуу катталуучулар жана арашан сүйүүчүлөр! Мына, назарыңыздарга жаңы бир кой тартууладык. Кызыккандар болсо, описанияга номер калтырам. Азыр параметрлерин ченеп, көргөзүп беребиз. Кулагын ченесиң. Так. 20. 20 таза. Үстүн колуңа алып көрсөтүп кой, шарикте турганын. Оозун ач, тишин. Тиши төрт тишке жаңы өтүп атат, мына. Мынакей. Анан боюн. Бою. Мунун козусу сатылган, бирок кочкор жүрдү, кой жатып алды. Кочкор жүргөн, канча бооз кысыр экенин пока айта албайбыз. Жатып алат. Примерно көрсөтүп коелу эми, бул азыр жакшы туруп бербейт, дикийирээк да. Так, 88, 88 где-то. Бул жатып алып атат, негизи 90дук кой. Мына, разрезин көрүңүздөр. Куйрук тике, костяк жоон. Ушуну баазы 100 000 деп сурап атабыз. Анан сүйлөшүү жолдору бар. Кызыккандар болсо, чалып, жазып, кайрылсаңыздар болот. Кой аябай мыкты, жаш кой. Азыр козусу жок. Кочкор Великолепныйдын прямой баласы жүргөн. Эми секиргенин көргөн жокмун, пока эчтеке айта албайм. Түмпүндө кууса, көрбөй калат экенсиң да. А мурунку козусу сатылган. Ошол.